Ассаламу алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн жалпы биздин мекендештер, Европа, Америка, Россия жана башка чет өлкөдөн көрүп жаткан көрүүчүлөр, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. 28 август 2024 жыл, аптанын бүгүн буюрса үчүнчү күнүндө турабыз, шаршемби күнү. Ноокаттагы валюта курс бааларын адаттагыдай тааныштырамын. Каналда биринчилерден болсоңуздар, лайктан басып, подписка болгонду унутпаңыздар. Так, туугандар, Байчу банкта сатып алуу боюнча айтсак, доллар 85,00, евро 94,30, рубль болсо 0,92 тыйын болуп турган кези. Туугандар, негизи каналга катталып, подписка болуп койсоңуздар, мына ушундай сиздерге күнүмдүк так так маалыматтарды, валюта курс бааларын көрсөтүп турабыз. Акча алмаштыруучу жер, валютчиктер обменка, доллар 85,00, рубль болсо бул жакта дагы 0,92 тыйын. Казакстандан да суроо болот, теңгелерди дагы айтып койбойсуңбу дейт. Мынакей, теңгенин дагы курсу 0,17 тыйын болуп турган кези. Анан дагы, туугандар, мына ушул астыдагы номерлерди мен сиздерге ар дайым айтып атам. Ишеничтүү, эч кыжалат болбой, за границага чыгам дей турган болсоңуздар, документ жагынан маселе болуп турган болсо, Москвадагылар, байланышыңыздар, биздин атыбыздан барыңыздар. Доскредо банк: доллар 84,90, евро 94,00, рубль болсо 0,92 тыйын. Бул жакта дагы, туугандар, граница маселеси, документ маселеси, ушул жактан сөзсүз түрдө байланышыңыздар, биздин атыбыздан барсаңыздар, буюрса, арзан арзан. Казакстанга кирди чыкты маселеси, ошол миграционныйны жаңылайм десеңиздер, байланышыңыздар. Азия банкта доллар 85,00, евро 94,30, рубль болсо бул жакта дагы 0,92 тыйын болуп турган кези. Лайктан басабыз, каналга катталабыз.